Бука базарды баштайбыз. Жаштар канчага булардын? Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 100гө, мыналар 90. Нону 100 000 сомго. 100 000 сом. Нонучу? 88ден тура келиптир ушул экөө. Бул буканы 120 000 сомго алыптыр, достор. Мынакей, 120 000 сомдук бука. 120 000 болуп туруп. Ооба, мына ушул таргыл бука 100 000 сомго сатылыптыр, достор. Бул болсо 112 000 сом дейт. 112 000 сомго сатылыптыр ушул. 2 жашар бука экен, 100 000 сом дейт. Багылган бука экен бирок. Мына ушул кызылдын оң жагында турган үйдө 160 буканы 160 000 сом дейт. 125ке сурап атат. Мынакей, достор, ушул буканын ээсин акыры таптык. Азыр ээси жанында турат. Бул кайсы породадагы бука, аба? Российский экен да. Российский не деген? Породасын билбейм. Россиядан келген. Мына өтө бийик, өтө чоң, мындай гигант бука экен, достор. Жашы канча мунун, аба? Эки тиши эми болот. Эми эки тиш болуптур мынакей. Бою канча? Боюн өлчөбөсүңүздөр? Бою билбейм. Меники 1,70 чыгат да, мисалы. 1,65 чыгат экен бул, да? 60, 65. Бакпадыңбы, өстүрө бербейди. Бою 1,60 же 1,65 чыгат экен, достор. Россиядан келген порода экен. Акчасынын 150 000 сом кеми бар дейт. Жашы 2 жаш эми. 2 жаш эми болду ба? Жазга 2 жаш болот. Жазга 2 жаш болот экен, достор. Арык экен бул, мындай алып семиртип бакса болгудай өсө турган бука экен. Жашы жаш экен, бирок бийиктиги бийик, породасы чоң. Бүгүнкү базардагы эң бийик бука экен. Мынакей, достор, адамдардын бойлоруна салыштырып көрүңүздөр. 150 000 кеми бар дейт. Ассаламу алейкум, аба, кандайсыз? Канча жашар бука бул? Тиш буза элек да. Тиш буза элек бука экен. Пулу канча? 90. 90 000 сом дейт. Аксакал, канча деп атасыз бул торпокду? Арзан берип койгом да. 70. 70 000 сом дейт. Жашы канча мунун? Жашы 3 жаш. 3 жашпы? 3 жашар экен бул, достор. 70 000 сом дейт. Ака, бул торпоктун жашы канча буканын? 1 жашардан өткөн. 1 жаштан өткөн. 1,5 боло элек. Пулучу? 70 000 кеми бар. 70 000 сом кеми бар дейт, достор. 1 жаштан өткөн букалардын баасы. Ассаламу алейкум, таксыр. Канча айлык же канча жашар бул? 10 айлык. 10 айлыкпы? Пулучу? 65 000 жаңы. 10 айлык торпок экен, эркек. 65 000 сом кеми бар дейт. Ассаламу алейкум, таксыр. Канча жашар бул? 1,5 жашар. 1,5? 1 жашар. 1 жаштан өткөн, значит. Пулу канча экен? 55. 55 000 сом дейт. Бул алты жактар телефонду яман. Мынакей, жаш бойлору бирдей тизилген торпоктор. Баары сеники, досум? Я. Бардыгы. О, манака. Сеники канча? А? Кайсылар сеники? Мына үчөө. Үчөө. Канча жашар булар? 55тен. 55 000 сомдон дейт. Жашы канча? 55 000 сомдон дейт. Мына ушул үч торпокторду. Мынакей, достор, көпчүлүгүңүздөр комментарийге Россиядан келген порода торпокторду тарт дейсиздер. Мына ушул экөө так ошол Россиядан келген порода торпоктор экен. 1 жашар эркек. Баасы канчадан булардын? 60 000 сомдон дейт. 1 жашар эркек торпоктор. Российский породадагы. Мына ушул торпок майда 1 жашар болот дейт. 50 000 сом дейт. Мынакей, достор, көпчүлүгүңүздөр жаш эркек торпокторду тарт дейсиздер. Мына Ошондой торпоктор экен. Канчадан, аба, булар? 50ден кам бар. 50 миңден кеми бар. Бойлорунда бир аз айырма бар экен, а? Но ала канча, мисалы, бийигирээк окшойт. Ол деле ушундай. Баары эле 50дөн. Оптомго 50дөн кеми бар дейт. Канчадан саттыңыз буга чейин? Бирөө жарым саттыңыз да? Пока сата элек экен, 50дөн кеми бар дейт. Мына ушул жаш торпоктор, эркек. Кече ысыкта. Ассалому алейкум, аба. Сиз канча деп атасыз? 55 кем бар, 50 кем бар. 50-55 кеми бар. Канча айлык булар? 1 жашар боло элекпи? 1 жашар боло элек. Болоюн деп калган. 1 жашар боло элек, бирок 1 жашар болоюн деп калган торпоктор 50-55 миң дейт. Мына 48ден кем бар, жада чоңураактары бар. Элдер муну көрүпчү, мол кымбат экен деп анан сатпай да үйүндө. Мына 48ден кем бар, мол торпогу кымбат айтсаңчы. Ооба, мына канчадан сиздики? 48ден кем бар. 48 000 сомдон кеми бар дейт. Жашы канча? 48ден, ака, муну элдер, дыйкандар көрүп алып, жаман кымбат болуп кетиптир деп сатпай да торпогу мал көтөрүп атат. Мынакей, 48 000 сомдон кеми бар дейт. 35тен дебейсиңби? 35ден чынап эле аласыз. Алып сатарсызбы, ака? Булчу, аба, сиздикиби? Жашы канча мунун? 2 жашар. Эки? 2 жашарга кетип атат да, 1,5 жашар. 1,5 жаштан өткөн. Пулу канча? Бул 55. 55 000 сом дейт. 1,5 жаштан өткөн торпок дейт. Кеми бар дейт. Канча сурады базар? 50. 50 000 сураптыр. Мына, достор, жаш торпокторду дагы тарттык. Эми өтө жаш торпокторду тартайлы дагы, ошону менен жыйынтыктайлы. Мынакей, достор, 5-6 айлык торпоктор. Аба, булар эркек бургачыбы? Эркек. Баары эркек. Канчадан алдыңыз? 500. Оптомго 30 500 баарын. Алтыда, жетиде. Алты жети торпок алыптыр. 30 500 сомдон тура келиптир. Оптом алыптыр, ошон үчүн арзан түшүптүр. Жаш торпоктор. Баары эркек экен. Я. Эми сатасыз? Достор, бука торпок базарды жыйынтыктап, эми азыр кой базарга келдик. Жалдан козулар окшойт, а? Эркек ургачы аралашыптыр. Канча айлык булар? 4-5 айлык. 4-5 айлык козулар экен, достор. 1 жаш боло элек демек, а? Канчадан булар? Кичинелери 7000ден, чоңдору 9000. Чоңдору 9000, кичинелери 7000 сомдон дейт. Жаш козулар. Булар деле ошондой козулар. Жаш козулар канча айлык, аба? 4 айлык, 5 айлык. 4-5-6 айлык. 4-5-6. Эркек ургачы аралаш, а? Эркеги ургач аралаш 7,5дан 8,5га чейин. 7,5дан 8,5 миң сомго чейин дейт. 8,5 атам бар. Булар Эдилбай породасындагы койлор экен. Канчадан, аба, булар? Эдилбай. 25 кем бар. Мынасы 15 кем бар. Мынакы 15тен кем бар. Мына козу кайсыныкы? Мынаны кой. Ошон үчүн 25 000. Ооба. Эдилбай порода, Бишкектен келген. Эдилбай породасы, Бишкектен келген дейт. 25, 15, 15тен да. Наркыларчы? Олар да 15тен наркы токтулар. Токтулар 15тен. Мынакей, тизилгендер жаллаң ургачы токтулар, а? Канчадан, аба, балары? 8,5. 8,5 миң сомдон. 8500 сомдон дейт. Ака, козулуу койлорду канчадан деп атасыз? Мынаныбы? Жакын айтайынбы? Мына элесиндеги эми 18. 18 000 сом. Козулуу кой 18 000. Мыналчы? Булбу? Бул 16. Баласы. 16 000 сом дейт. Козулар эркек ургачыбы? Эркек. Экөө тең эркек. Бири чоңураак экен. Бардыгы эркек. Кайсы пычмал? Ооба, көк пычмал. Мына көк пычмал экен, калган эркек экен. Ошол пычмал канча сом? 12 500. 12 500. Мыналарчы? Бул деле 12 500. Барбы? 11 500. 12 000, 11 500 сомдон дейт.